Марттын этегинде күн ысып калса, чуркайбыз, а? Орозону чыгарып коюп. Эл каяк менен басат дейм. Чыгып кеткен. Учабы? Так, ушул жерге шикарный кылып остановка кылабыз. Стеласын үстүнө коюп алсын. Тротуарды ассын. Элдин ыйлаганынча бар да. Эл жөн жөндөн ыйлабайт элчи. Жасасачы, эгер жасабай, мен ойлоп атам, бул ушул күнгө чейин жасаган жок, жасабайт. Мына көрдүңөр, кайсы жерде мэриянын жери болсо, бардак да, кара. Мына ким ачат эми муну? Ким ачыш керек муну? Абдувалиевич, мен ачайынбы? Суу келсе, азыр эме болот. Ошо мэриянын коллективинин атынан, жеке өзүмдүн атымдан биздин Динара айымды бүгүнкү 8-март аялдардын эл аралык майрамы менен чын дилибизден эркектердин атынан куттуктайбыз. Бүгүн майрамга карабай, биз менен эртең менен саат 6да, 5:30дан баштап биз менен чогуу жүрөбүз. Бул самый стратегический көчө экен да. Эң важный көчө экен булчу. Могу Ленинаны, Курманжан Даткан энебиздин көчөсүнүн бүт баары ушул жак келет экен да. Ушул жак келет экен. Объездной сыяктуу да. Объездной экен да. Ош Бишкек сала берет да. Момуновадан келип, Шакировадан ушул жерден чыгып кетер Баткенгечи. Ооба. Ушуну асфальтка киргизип коюш керек. Асфальтка киргизип атабыз, кудай кааласа. Ооба. Так, могу жагычы, нар жагычы? Я. Карап туруп створун беребиз. Ооба. Тротуарга ачабыз. Көрүп койбойлукпу? Аны жерде Ибрагим деген. Так. Могул жерде могу эски, бул эски үйлөр экен, а? Мына пристройка экен, көрдүңөрбү? Так, могу дагы. Так, эми Азамат Канович, карап бериңиз. Макулбу? Могу, мне кажется, чыккан го дейм. ГосАК документтерин карап чыгабыз. ГосАК документтерин карап чыкты, Адилет, макулбу? Буяк бети жакшы эле экен, а? Только тротуар жок экен. Тротуар, лоток. Так, могулар полный алгыла, кара, тротуарда отурат мынакей. Тетиги створго чейинби? Мына көрдүңөрбү? Могу навесте тетиги эмеге чейин кошуп. Оны бир карап бергиле. Эме ким? Архитектор, Адилет. Оны карагыла, створ эме кайсы жерден экен, линия застройки. Макулбу? Так, мынакей эме сизге күлөгө турган жер. Немеге бер тапшырманы, Нурсултан. Сол жакта көрдүм. Гүл ушул жакта. Мойка дагы. Бери тротуар, тротуар. Дарактар менен кошуп. Так, мына катуураак карашыбыз керек экен. Бул жерди необычный кылып коюш керек экен да, эме. Ооба. Так, мына контейнерди алдыгыла, дорога эме тротуар. Так, могу навестерин карагыла. Так, мону жакшынакай курулуп туруп, буга тийбегиле, могу основной зданиягачы. Могу стройкасы, могуну шашлычный аны. Макулбу? Мону алгыла, зданиясына касып, бирок тазалап коюш керек экен, жууп. Сырткы бир облигин. Ооба, тес облиги жакшы эле экен. Лучше жууп коюш керек, тетиги автомойканы карагыла. Ооба. Ал жерлерин оңдоткула. Ал жерлерин оңдоткула. Так. Могулардын алдырткыла. Эме көрүнбөйт да, Орунбек. Так, тетиги контейнерди аласыңар, э? Могулар алынат полностью. Адам проблема кылып атат. Мына ушул. Эмнеге согушат? Тосол, селево арык каналдан тосол. Дагы эле пристройка кылып атат. Эч бир укпай атат мындай. Актым бар. Все, алгыла муну. Кайсы жерге чейин экен? Тетагынан көрөлүчү. Забирек Башевич. Сиз госрегистр. Адилет, архитектор. Орунбек, мону карагыла. Тетияктан эмесин чызып бергиле, линия застройкасы. Мону полностью алып тазалагыла. Тети пристройкалардан бери. Макулбу? Бул жер былтыр жеңишим сел жүргөн. Бул жерде строениялар бар болчу. Могу селкана. Могу астындачы. Сел жүргөн. Суларга келип анан каптабадыбы. Могу сел арып качыш керекпи? Все, анда полный маларын алып ачтыгыла. Тетиягынан көрөлө, жүргүлө. Ал могу сел арыкты ачып койсун. Жигит косуп эле устакана кылып иштетет пока. Все, болду, ачкыла. Ооба, могуну жакшынакай бир облик берип койсун да, тетигин алдырып койгула, эми ал некрасиво болуп калыптыр. А? Окшош эле бир кылып салсакчы, ортосунда эле толтуруп. Мейли, Арендага берип. мейли, андай кылсаңар мейли. Мейли. Тротуар бар, а? Ооба, мону могу жагы тротуар жетет да, туурабы? Просто мына жалко, карачы, мээнет кылып курган экен. Бул жерден чыгарсам бул. Кара, мындай кылып тротуарды алып келгиле дагы, мына. Мына тротуар болсун. Ол анча мынча моларын алдырып коюш керек экен, а? Мына просто жакшынакай экен да. Эми шаардын ичи болсо, алса болот. Мына кара. Тетиякта тротуар жок экен, көрдүңбү уже? Жол, тротуарды уурдап алышкан. Ну, азыр карайлы ошонучу. Так, ошондо могу устаканабы? Все, алгыла. Полный алып, бүгүн катуураак иштегиле. Могуларды полный алып, сел арыкты ассын. Өзүнүн границасын чызып бергиле. А, бул устага эме, жестяной цех турбайбы, а? Ай. Кирип ачтырсам. А, Тополоң. тополоң кылбайт. Эч кандай тополоң кылбайт. Эмне кылып тополоң кылат? А. Аччы, ачылабы? Значит, могу экенде забор, границачы. Я. Граница могу забор экен. Так. Ага. А. Ай. Могу экен, забор, граница. А, наркыга сел арык наркы турбайбы? Наркы моунда ачтыш керек экен, а? Документ тактап алып туруп эле. Документ тактап Жок, ошого. документи сел арыктын үстүнө. Кызыл китеби бар, А. биягын алдырабыз. Ооба, кызыл китебин буягын алдыргыла. Все, хорошо. Все, на контроль возьмите, ребята, ошонучу. Тамирбек Башевич, молардын бүт баарын алып чыгып кетсин да, могу жол астын буяктычы. Сел арыкты ачып койсун. Так, жаап коймогон кайтып. Так, бул азыр сел арык могу жерден эме, лоток барбы астынан? Анда бул дальше каяка, эмеге барып куябы? Я. Неме бар, ошо кошулат. Могучу анда. Бул водхоздун жериши. А, Келип биз төлөттүрүп жүрөбүз. Жок, мына кафе не. А. Ачты, ачса ачып берер. Ай. Мына мына жерден кошулат. Ай. А, буяка агып түшөбү суу? Так, могуну ачтыргыла. А, а, мояк келип куят экен да? А, ал тетин срочно ачтырыш керек экен да. Я. А, Селевойго коюп алган булар. Аха. Все, значит, бизге мына кафе мешет этип этпейби? Тротуар бар экен, я. Селканага мешет этсе, караштыралы. Ооба, караштыргыла дагы, тетиги арыктын үстүнө курулган тиги кафе дагы ачтырып койгула. Ачтырып койгула. Так, Замирбек Башевич, сиз на контроль возьмите, түшүндүңүзбү? Так, бул жерде Сомбек Алмаз, силер кыйдыңарбы? Даракты. А, ким кыйды? Я. Керек экен да. Жок, өздөрү кыйчы. Маптардын баарын эле команда берген дешет. А. Көчөдү карабай айтып алдыра берген. Айтып сөздөр. Так, могулардын обликтерин оңдош керек экен. А? Буларды алып карайык. Ооба. Тротуарга чыкса, бир аз жылдыртабыз. Ооба. Тротуарга чыкса, жылдырткыла. Эми болсо алсын бул. Буларды кийип коюп, даракты. Я, ооба. Буларды алып коюп. Буларды алып коюп. Мынабу автомойкалардычы, арт жагы больницанын жери, а? Арт жагы больница да? Санаторий. Ооба. Так, эме, Сөнбөй калмаш, тияктан баштапчы бактыгыш керек экен моягынчы, көрдүңүзбү? Мына эскилерди алдырып туруп, бир катар. Бак тиккиле. Ооба, 5000ден алып келип тигесиңер, макулбу? Мына биякта тротуар бар экен, бирок алар алынып кетет экен, автомойкалар полный тротуарга мешать этет экен да. Ооба. Башка жерден берет. Биз жанагы Ишматова. Ишматова. Ишматовадан могу Ленинге чейин канча километр? Мына Ленинадан мына Курункеева кошулуп, Ишматовага кошулуп, Учарга чейин 3 километр. Жок. Ишматовага чейин канча километр? Жана мечитке чейин. Так. Үч чыгабы? Жок, аз. 1,5 чыкса керек. Да? Чекерек. Чекерек, балдар, чекерек баскыл. 1,3 экен. А, 1,3. 1,3 экен. Бул жак Төлөйкөн, а? Төлөйкөнгө азыр эмес, кийинчерээк. Кийинчерээк барабыз. Азыр маякты бүтүрөлү биринчи. Могу центральный магистраль экен да, могу абдан караш керек экен. Объездной даже. Объездной жол экен. Кудай кааласа, тетиги жолдор бүтүп калса, асфальттарыбызчы. Уже могу эки көчө эме болбой калат экен, э? Так, ушул жерге Нурсултан, ушул жерге иштөө беришиң керек экен да, кара. Так, могу вагонду алып, именно ушул жерде отрезокты оңдош керек экен. Бактарды эгип, гүлдөрү тегип, татаа кылып коюшубуз керек экен. Могучу. Ооба, алдыргыла. Мына створдон эмесин буягын алдырып койгула. Так. Могуда чыккан туурабы? Ооба, могу самсаны алдыргыла. Ооба. Жанагы Аксакалдын көчөсү ушул да? Ай. Бул район бюджеттегилер бар. Так. Мына створ туурабы? Могунан баштап до конца тазалап койгула могунчу. Тротуар мындай түшөт да. Макулбу? Так, теперь могунда көбүрөөк могул жерге иштөө бериш керек. Могуларды алдыргыла. Мына Султан, Эржан, Султан, Эржан наркыларды полный алдырып, бул жерге остановка барбы? Так, ушул жерге шикарный кылып остановка кылабыз. Шаардагыдай кылып, түшүндүңүзбү? Мына ушул жерде остановканы аны кылып оңдогула. Же болбосо эгер мына Эржан макул болсо, ушуга бергиле. Могу өзүнө бергиле дагы, могу бардакты алып туруп, сонун кылып, шаардагыдай кылып, жарымын эме магазин, жарымын эме кылсын. Магазин кылып алсын. Макулбу? Тети контейнер алдырып койгула. Бул жерде көбүрөөк иштөө бериш керек. Бул жер центральный көчөгө чекерек чыгып алгыла. Могуларды алыш керек. Так, ушул жерге бир лед экран керек экен да. Остановканын парапети лед экран болот да өзү деле. Сонун болот. Саатыбыз канча болду? 7:22. Дагы 8 мүнөт бар экен, а? Э. До конца барып коелубу? Жолду чекелеп басайлы, балдар уже таң атып калды, машиналар көбөйөт. Ай. Так, могуну түшүндүңүз, а? Ырыскы тияктан баштап полный алгыла. Биякта тротуарчы. Я, кана каяка басат эми бул? Өмүрбек Башевич. Мына жерден чыгып алсын. Оны үйдүн. Ай. Так, кадастр. Каяка басат? Архитектор. Эл каяк менен басат, кара. Эл каяк менен басат дейм. Чыгып кеткен. Учабы? Карайсың бар. Мына тетиги турат, мына. Чыгып кеткен жери. Мына створ, көрдүңүзбү мына? Карагыла, до конца предписание бергиле ушул жерди. Түшүндүңөрбү? Тазалап дейт, бул эми центральный көчөдө. Мына буяктан баштап Пробивка кылалы. Пробивка кылгыла. Мына кара, баардык көчө үйдөр чыгып алган. Могуну алгыла мынакей. Могуларды алгыла мына. Ооба. Эл көп басат деши. Я, Эл көп басат. Эл көп басат да, жол менен басат да, карабайсыңбы эми. Могуну алыныш керек экен, а? Сапат. Ай. Могу жерге бир жаш зеленка кылып бактырыш керек экен. Ооба, мына көрдүңбү, мына үйдүн бурчу. Мына көрдүңүзбү, мына, Замир Пашевич, мына үйдүн створу, көрдүңөрбү, до конца тетиге чейин. Так, лоток, тротуар и зеленка. Так, могуну стеласын алдырып койгула, россиян, макулбу? Стеласын үстүнө коюп алсын, тротуарды ассын. Ошол жерде бир эки эле үй тосуп тур да, а так ачык экен, а. Так, могу ачылат, ачасыңар, э. Бияка катуураак иштешибиз керек экен, эме, катуураак иштегиле ушул жаккачы, предписанияны берип, особый контроль. Мына центральный көчө экен да, караң, лоток жок, тротуар жок, лоток жок, тротуар жок, көрдүңүзбү? Мына элдин ыйлаганынча бар да, эл жөн жөндөн ыйлабайт элчи. Мына козерогун алгыла, Толкун, кара, могулар полностью алсын. Мына кара, полный тротуарды ачайлык, макулбу? Чекерек, балдар, чекерек, чекерек, балдар. Мыналардын бүт баарын алып тазалагыла. Мына козерог алынсын, булар баары чыгып кеткен, көрдүңбү? Мына кадамдаңыз, архитектор, канча экен? 3,5. 3,5 болду, 3,5. Ушу створго тегиздеп туруп, мына жагын алдыргыла, тротуар болот да буякачы. Так, могу да кызыл линияда отурат, а. Тактайбыз. Могулар кандай я, лоток жок, тротуар жок, кара. Эми эң стратегический важный жерде мына жерчи кандай болушу мүмкүн дейм, караң, же лоток жок, же тротуар жок. Туура чыгып Же кеткен. зеленый зона жок я. Аныктап көрсөтүп. Полный аныктап карагыла да, бир линияга киргизебиз, макулбу? Кудай кааласа, марттын этегинде күн ысып калса, чуркайбыз, а, орозону чыгарып коюп. Ооба, мыналарды көрдүңүз, а, мына чыгып кетиптир. Мына. Так, могу светофорун токтойбуз, а. Ооба, могуну порядок наводить этип, мына алчууларын алдырып, мыналарды бутагыла дагы. Бул жер үлүш жерби же кандай я? Түбүн ачып туруп эле тазалап коюш керек. Ооба, формовка кылып тазалагыла, түшүндүңбү? Урагандарын. Нурсултан, могу жерди бүтүрүп туруп, мага видео отчет таштайсың, макулбу? Тетиге чейин те токойду да алгыла, Нурсултан, токойду алып, могуну оңдогула, макулбу? Так, могу жери кандай болот биздики, жигиттер? Я, могу жерлерди айтам, бул үлүш жер да, ушул жерлерден бир порядок наводить этишибиз керек да я. Мону бул жеке менчик да, жеке менчик. Ушуну айтсак жасайбы? Кичине порядок наводить этиш керек да. Айттык ал все. Я. Айтып көргүлө, анан болбосо өзү жасайлык. Эми бул шаардын центри да я. Жакшынакай дарак отуруп да. Ооба, жакшынакай кылып дарак отургузуп, мыналарды оңдош керек да. Бул эми мурда туура шаардын чети болгон, туурабы? Эми ал центр болуп калды да. Шаарга былтыр кошулду мындан. Ай. Район. Мусор валяется я, ооба. Ну, сүйлөшүп көргүлө, макул болсо макул болсун, болбосо өзү жасайлы. Я. Көпүрөнү эки тарабы, сону көп чыгат. Ооба. Нар жагы менен ушул жер как раз иштөө беришибиз керек да. Бит болуп калат. Ай. Же өзү олого карабай эле өзүбүз эле куртондук коелук. Ошо андай кылсак деле болот. Баягында жарыктайт. Караса карайт эле дегеним да, просточу. Айтылган тапшырмалар жасалдыбы? Могу жер тазаландыбы? Азыр как раз. Ошол жерге келет, атайын көрүп коелу деп. Могуну жеке менчигин тактап, кайсы жерге чейин. Булар жасабайт мунучу. Бир өзү жасаш керек мунучу. Жасаса мурда эле жасайт. Ооба. Бактары тигип, Көздүн кошуп. Наркы өзү кошуп туруп. Так, азыр ошондочу могуну эмени, Адилет, могу немесин тактап берсеңер, ээсинчи, ээсин тактап сүйлөшкүлө. Кимге поручение берейин? Замирбек бай, сиз жасайсызбы муну? Мону кашааны, решеткасын алса алсын. Жасасачы. Эгер жаса, мен ойлоп атам, бул ушул күнгө чейин жасаган жок, жасабайт. Могу бүт мына кашаларды алып туруп, бир арык кылып, бак тигип койбойлукпу? Арыкпы? Я. Жок, эмегечи? Ирригациягачы, суугачы. Макул, эмнерге бир арык. Гүл эгип коебуз, кытарып. Гүл, либо дарак, карайсыңар. Макулбу? Эки бетин тең зеленый караш керек экен да. Мына көрдүңөр, кайсы жерде мэриянын жери болсо, бардак да, кара. Могу жер мэриянын жери, бардак, тетияк мэриянын жери, бардак. Эч кимге кереги жок да. Кайсы жерде частный, жеке менчик болсо, там порядок. Мамлекетке кайсы жерде болсо, бардак да, кара мына. Ну хорошо, муну эмне кылабыз эми? Муну азыр мен тегиздеп турам, бул жерге ушу озеленение берип туруш керек. Мына өтө чуңкур, мусор деди. Ооба, мусор болчу. Так, Кылдык, о нерлерден бери тазалатам. Уяр вообще глубокий экен. Ошолор сүрүп мыналарын тегиздеп берем. Аны озеленение кылыш керек. Потому что лоток, неме. Лоттун үстүндө болбойт бул жерге башка нерсе. Качан бүтүрөсүз муну? Мына уже Жок, кичине жер срок калган. качан? 1-2 күндө. До конца марта бүтөбү? Мынаны тегиздеп коюш оңой эле. Тез эле муну. До конца марта бүтөбү? Футбольный поле кылып коелу. Биздин академиябыз бар да. Так, могул жактагы мына мэриянын жери бардак, мына кара. Кайсы жерде биздин жер болсо, бардак да. Мына кара, арыктар тосулуп калган. Мына ким ачат эми муну? Ким ачыш керек муну? Абдуалиевич, мен ачайынбы? Я суу келсе, азыр эме болот. Так, мына көрдүңбү, кайсы жерде биздин жер болсо, бардак да, кара. Ушул жерде кантип иштетсек болобу өзүбүздүн жерде? Эртең зеленхозго вообще батпайбыз эмичи, балдар. А. Так, наркы эменики, жанагы проект боюнча болуп аткан жер, а? Резервуар. Кара, могуларды тазалапчы. Жанагы парниктерди ушул жерге көчүрсөк болбойбу, парникти? А, теплицаны. Как раз зеленка. Вообще мощный болот. Я. Сонун болот. Парникке, зеленкага аябай. Буларга жер кеңей кылат да. Аяка техникаларың, бияка парник. Же наоборот, техниканы биякабы, же техниканы ошо. Техника ал центрда, ушул жерден тараган жакшы. А берге теплица мощный. Все болду. Ошондой кылат. Эме бербей эле коюш кереги жок. Анын эртең талкалайт да, ушуну жок кылат. Давайте анда ушул жерде зеленстройго берейли. Буяктарын полный порядок наводить эткиле. Таптаза кылып, арчып, тазалап, э? Моундагы аласың дагы эме границасын тактап берели анда. Границасын тактап чызып берели. Тетияктан баштап сонун кылып, арка кылып, э? Зеленхоз деп жазып, плафондорду коюп, освещение коюп, бактарды тигип, сатанга кылып коесуң. И бияка теплицаны бияка көчүрөбүз анда полностью. Зеленый зона как раз сонун болот. Ооба. Теплицаны дагы шикарный кылып коюш керек. А? Так, урматтуу, чакыр тигилерди, балдарды. Ошо мэриянын коллективинин атынан, жеке өзүмдүн атымдан биздин Динара айымды бүгүнкү 8-март аялдардын эл аралык майрамы менен чын дилибизден эркектердин атынан куттуктайбыз. Бүгүн майрамга карабай, биз менен эртең менен саат 6да, 5:30дан баштап биз менен чогуу жүрөбүз. Белектерди кечээ бердик, э. Ишиңизге ийгилик. Эч качан жаманчылык көрбөңүз. Үй бүлөңүз менен, урук тууганыңыз менен ушу татынакай болуп, ойноп күлүп жүрүңүз. Майрамыңыз кутту болсун. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз бүттү. Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү көргөн тапшырмалар коюлду да. Баарын эми мен мага силерге айтыштын кереги жок повторночу. Ар бир иштерди өзүңөр жазып алыңар. То есть, Замир Акбаевич, сизге тиешелүү маселени жаздыңыз. Мына УГД, УМС, сиз керектүү нерсе өзүңүз тапшырма бересиз. Сиз керектүү, Сооронбек Калматович, сизге тиешелүү маселелердин баардыгы айтылды. Мынакей эме турат, БГО турат, зеленхоз турат, службаларыңыз баары, жетекчилер турат. Көрүнгөн иштердин баарын жасайбыз. Тапшырманы бересиз, жасатасыз. Так. Сизге тапшырма берилген жок, а мен сизге отдельно тапшырма берем. Сиз бүгүн техникаларды мен ар жактан эки шахман, бир экскаватор берем. Бүгүн бир дагы техниканы сизге жардам берет. Сиз мына боюнча эме Шумкарга азыркы автомастерскойду поручение бербейсизби? Ошо тазалап кетсин бүгүн. Жарайт. А? Баягы жерде. А, жана автомастерскойдучу. Ошол жерде лично на контроль возьмите, жазып алыңыз, мага кечинде видео отчет таштайсыз. Орунбекти подключать этесиз. Орунбек менен чогуу, архитектор менен, кадастр менен, шефиңиз менен чогуу бирге ошол жерде на контроль. Хорошо? Так, башка эми бүгүн майрам болсо дагы иштеп коелу бүгүн, э? Майрам болсо иштеп коелу. Эртең бир күн дем алабыз. Понедельниктен баштап рейдти дагы улантып баштап иштей беребиз. Эмени, Замирбек Баевич, азыркы келген жолубуз кайсы жол болуп калды? Куренкеева. Куренкеева, Ишматова. Ооба, Куренкеева өтө важный стратегический жол экен да. Ушунун тротуарын, лотогун сөзсүз карашыбыз. Освещение. Анан анча мынча Сомбек Калматович, мен көрбөй калган жерлер болсо бактарды тиктиргиле. Жана 5000ге киргизип жаздыбыз азырчы. Бүгүн, кудай кааласа, түнү түшүп кетебиз жолго. Ташкентке барып. Ооба, ошону кагазга эмес, дагы бир жолу жерге эккиле. Жанагы жерде карап, азыр мынакей март, апрель, 2 эле ай калды. Март, апрель, 2 айда эгип тигип албасакчы, нарагында уже дагы токтоп калабыз. Гүлдү, кудай кааласа, понедельниктен баштап. Катуураак иштеш керек. Нурсултан, сен, сизден ушул катуураак иштегиле. Балдарды дедик, бүгүн балдардан подключить эткиле, чогуу вместе бирге, макулбу? Гүлдөрдү тигип, жаркылдап ташташыбыз керек да. Каерге гүл тиге турган болсо, гүлдү тигиш керек, бакты тигиш керек. Кудай кааласа, эртең гүл келет, бак келет, бери кымбат көчөттөр баары келет. Туурабы? Жалпы эс керек болсо, мэрия чыгып алып эгишибиз керек. Бир 2 күн, же болбосо 3 күн, суббота базар 2 күн субботник кылып туруп, чогуу баардыгын эгип чыгып кетишибиз керек. Сразу. Ооба, желательно сиздин эккениңиз жакшы да, себеби ал эгип эле койбош керек да, ал кургап калат. Астындагы почвасы жакшынакай кылып эгип, поливать этип, билген адам эгиш керек. Жанагындай жер серпикчеден куюп туруш керек. Түшүндүңүз да? Катуураак караш керек. Анда бүгүн обедке чейин ишти кылып, сунуштуруп жүрө берет. Эртеге бир күн дем алабыз. Жетекчилер, силер чыгып карап айланып коесуңар. Мага бүгүн обедтен кийинки уруксат бересиңер. Мен барып үйдөгү куттуктай турган эжем бар, карындаштарым бар, келиндерим бар, эжелерим бар, барып куттуктап келейин. Эртең эртең менен мен кайтып келип калам. Кана, ажеке, бир бата бериңиз анда. Амин. Кадамыбыз арыштуу болсун, Амин. ишибиз ийгиликтүү болсун. Бүгүнкү баскан жерибиз, шаарыбыз гүлдөгөн өткөн шаар, айланган шаар болсун, Кудай насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Болду. Все, бүттү рейд.